Жаңы окуу жылында Кыргызстанда меймандык иш адистерин даярдоо боюнча жаңы эксперименталдык программа ишке киргизилген жана ал меймандарды бюджеттик жана контракттык негизде даярдап жатышкан. Бишкек, Нарын, Токмок жана өзгөн медициналык колледждерин камтыйт. Бишкек шаарында Кыргызстандагы меймандарга сапаттуу билим берүү аталышындагы пресс-кафе өткөрүлүп, ага Кыргыз Республикасынын Саламаттыкты сактоо министрлиги менен Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин Швейцариянын Кыргыз Республикасындагы медициналык билим берүүнү реформалоо долбоорунун профессионалдык медициналык ассоциациялардын өкүлдөрү, медициналык колледждердин директорлору катышышты. Катышуучулар жаңы программа боюнча кеңири маалыматтарды берип өтүштү. Вообще в системе здравоохранения, если касающихся кадровых вопросов, есть две проблемы. Это, во-первых, не хватает кадров, особенно в регионах. И второе, конечно, чуть-чуть качество подготовки страдает. Да. И вот это качество подготовки, оно чуть-чуть. Откуда у нас? Вот такого прям анализа не было по качеству подготовки. Это все вот со слов, например, тех же организаций здравоохранения. То есть они говорят, вот к нам приходят выпускники и ничего не умеют делать руками. То есть это часто. Или же те же пациенты, да, то есть, это как бы они тоже говорят, что-то она не умеет, вот она новенькая, ее надо еще готовить, да. По идее, если он получает диплом, он должен уже все уметь делать руками, особенно медсестры, они должны руками делать. И почему мы здесь акцентируем именно на программе подготовки медсестер? Мы здесь в этой программе увеличили именно практическую часть. И вот эту практическую часть, если было раньше там, например, 2 кредита или там 3 кредита, сейчас оно увеличилось на 50%. То есть 50% теории, 50% практики. А практика не на базе медколледжа, а именно на базе организации здравоохранения, где учителем, наставником будет практикующая медсестра. То есть мы хотим так, что 50% он на базе медколледжа с преподавателем, а 50% он находится на территории больницы. Утром приходит, вечером уходит, но у него наставник именно практикующая медсестра. Это очень важная вещь. На самом деле в международном пространстве медсестра сейчас меняется, вектор меняется, отношение к медсестре. Медсестра — это не помощник врача. Как у нас сегодня, да, говорят же, медсестра — это помощник врача обязательно. А сейчас нет. Сейчас у медсестры есть свои функциональные обязанности на своем уровне, насколько в рамках своих компетенций, да. Она является партнером врача. И вот мы когда разрабатывали эту стратегию, это все осветили. И потом вопрос стал, хорошо, медсестру мы вроде как нарисовали, да, общую медсестру, не ту медсестру, которая отдельно уколы делает, или медсестра, которая отдельно ухаживает, а это общая универсальная медсестра, вы, кстати, здесь уже писали. И ее же надо подготовить же. Если раньше образовательные организации сами по себе создавали программы, а практика сама по себе здесь жила со своими законами, приказами, да, сейчас нет, сейчас они совместно. И по поводу вопроса, что работают ли они совместно с врачами, вот вчера была очень хорошая встреча, когда обсуждалась должностные инструкции семейного врача и должностные инструкции семейной медсестры. И вот здесь они как раз 2 должностные инструкции смотрели и перевернули то есть соответствие, что делает врач, что делает медсестра. То есть они здесь должны в команде работать, чтобы не дублировать, чтобы не повторять, или чтобы медсестра не стала помощником врача. У нее свои обязанности, у врача свои обязанности. То есть работа ведется. И там есть такой, мы сейчас развиваем институт наставничества. То есть мы готовим наставников. Мы отбираем, имеется в виду именно по этой программе. Мы сейчас будем готовить наставников, то есть мы сейчас отберем из 4 пилотных, с кем они работают, во-первых, клинические базы, и с этих клинических баз будем наставников. И что хорошо, наставникам, когда говоришь, что у вас за наставничество по новому положению о кредитной системе, сейчас вы можете в год зарабатывать 20 кредит-часов. То есть это мотивация для наставников. Бул биздин эң биринчи өкмөттүн стратегиялык программасы ден соолук, здоровый человек, процветающая страна. Ошол жердеги план мероприятий бар, 2 чоң план мероприятия. Медайымдардын ишин өзгөртүү эле кээ бир дарыгерлердин кандайдыр бир функцияларын медсестраларга өткөрүп берүү деген. Анан ошонун основасынан
именно билим берүү жактан, медайымдардын билим берүү жагын реформалоо деген план мероприятий. Ошонун основасы менен бул өкмөттүн саламаттык сактоо министрлигинин, билим берүү министрлигинин задачаларынан келип чыккан. Макул, зарылчылык ушундай экен. Эми мында кандай ушундай новшество болуп жаңылык? Новшествобуз азыр практикага биз келген именно с расширенным функцией. Это особенно семейные медсестры на уровне первички, да, и на уровне стационара мы хотим, да, универсальную медсестру внедрить. Это будет обязательно требуется качество. Те медсестры, которые вот выпускники, когда вот мы сделали анализ, оказывается, они не соответствуют требованиям практического здравоохранения. Если вы сами знаете, вот, например, медсестра, выпускник, она не может автоматически сесть на должность семейной медсестры. Вот выпускник, она должна после диплома переобучаться 6 месяцев на семейную медсестру, потом только сесть. Будет отличие именно насчет этого, что они будут уже автоматически могут работать с населением, автоматически могут работать с пациентом по ведению пациента, по раннему выявлению пациента, по оказанию каких-то неотложных экстренных, да, ситуациях, оказанию неотложной помощи. У них будет ориентировано больше на практику. Практики, вот именно наша задача была, чтобы было больше практики, потому что всех выпускников, когда к нам приходят, мы начинаем заново их учить, они как-то неподготовленные приходили, и здесь вот один плюс, что практическое здравоохранение, система образования вместе, это не так, как раньше, вот самоготовили, и вот готовым продуктом вы работаете, нет, а сейчас вот мы сами практики, сами главные медсестры вот участвуют в пересмотрах этих учебных программ, они сами говорят, нет, это здесь не так, надо вот так, даже элементарно по инфекционному контролю, да, что они должна быть вот изначально, вот, да, как вот сами, получается, практики диктуют, они совместно, да, проработали эту программу, и мы начинаем внедрить вот эту экспериментальную программу в 4 пилотных медицинских колледжах. Посмотрим, какой она даст результат последний. Эгер ишке ашып жакшы өзүнүн натыйжасын бере берсе, бул бардык лицелерге, жеке менчик болобу же ал мамлекеттик болобу, баарына бир болот, себеби учебный план, учебный программасы кандай баары бир эстелип жатат да. Эгер ошол адистик менен ушул багытта даярдайлы десе, аларга деле мүмкүнчүлүк беребиз, бирок анан эгер азыр бул мамлекеттик деңгээлде чечиле турган болсо, эгер мамлекеттик гана окуулар десе, пилоттук негизде бул баягы ишке берүүчүлөр, кадрлар даярдоо бардыгы медициналык багытта саламаттык сактоо министрлигинде болгон үчүн биз булар менен иштейбиз. Булар кандай бизге неме кылса, биз баягы кадрларды бекитүү боюнча, кадрлардын санын аныктоо боюнча биз чогуу иштейбиз. Ал дегени мисалы практикага жибере турган болсо клиникалык базага акча төлөнүш керек да. Менчик окуу жайларга эми көбүрөөк жибересиңер аяка десе алар кичине акчаны көбүрөөк төлөп калат, өздөрүнө эмес, больницаларга кетет. Ошон үчүн алар кабыл ала албайбы муну? Бул ар бир окуу жайдын өзүнө коебуз да, кандай болот ошол жагынан. Экинчи эме да баягы акча жагына карайлы десе, анда ал окуу жайлар кадрлар даярдабаш керек да. Биз ал жагына карабашыбыз керек. Жеке менчик окуу жай өзүн өзү каржылап, өзүбүз даярдайбыз дегенден кийин алар мүмкүнчүлүгүнө жараша гана иштешет. Биз эч качан мынча көбөйт, тигинче көбөйт деп айта албайбыз да. Мага Чудиновдун айтканы жагат, себеби кадрларга муктаждык болуп атса, эмне үчүн биз аларга тоскоолдук беришибиз керек? Мейли частный болсун, мейли мамлекеттик болсун, окута берсин. Бала окуйм дегенде, мисалы үчүн илгери эми баягы жаман айтканы жакшы жок, баягы биздин балдар көп даярдап калды. Мисалы үчүн сен билесиң, анализ жүргөндө 7-8 миң жылына биз медиктерди даярдап атабыз да. Ошолор көп болуп кетти, андан тигин болуп кетти. Эмне үчүн жөнөкөй ал киши, кыз киши өзүнүн ушу баласына жок дегенде баарынын атын билип алса, ошол укол сая турганын билип алса, туугандарына укол саяп неме ала турган болсо, 200 сом, 500 сомго бир медсестраны алып келгенден көрө үйдө семейный бир медсестра болсо бул жакшы да. Бул бала окуп аткандан кийин бул эч качан тоскоолдук бериши. Жок, ал билип алганы жакшы. Бирок ал иштеш керек да, акча табыш керек да. Анан үйдөгүлөр укол сая берип алып. Жок, ал иштеш керек. Жумуш менен камсыз кылжагы бизде мамлекеттик баягы кадрлар даярдоо, биз алга жумуш менен камсыздыганга аракет кылып атабыз. Себеби бизде өзү программа токтомор, билесиң. Милдеттүү түрдө баягы иштеп беришет. Жеке менчиктер ал өздөрү каржылайбыз, өзүбүз иш табабыз деген менен аракет кылып атат. Бул жагы өтө неме татаң, мамлекет деңгээлде чечиш бир аз кыйын болуп атат. Бирок азыр чоң вопросторду коюп атат. Себеби ар бир окуткан окуу жайы немесин бүтүрүүчүсүн иши менен камсыз кылсын дейт. Бизде билесиздер баягы жумуш орундары
чектелүү гана, саналуу гана. Биз аларды баарын камсыздыгын кыла албайбыз да. Бул окуу жайлар жиберип атат. 50% практика, 50% баягы теория болсун деп. Дарылоо мекемелерине жибергенде ата-ананы кабыл кылабы, ошол макулбу? Аларга акча төлөп береби? Наставничество баягы практика үйрөткөнүнө Ал 50% көбөйтүп атты да. Саламаттык сактоо министрлиги ошо учебный планды түзүп атканда баягы иш берүүчүлөр менен да иштешет да. Ошондо бул баягы немелерге мамлекеттик окуу жайларга жеңилирээк болот. Берки частныйларга кичине кыйынчылык болушун, мамлекеттик окуу жайлар мамлекеттик мекемелер менен договор түзүп дагы баягы медиа академияларда барбы өзүнүн немелери, клиникалары, немелери, бөлүмдөр бар. Ошондой маанилде иштешет. Бирок жакшы. Bunu ишке алыша турган эч кандай немеси жок. Баягы жумуш берүүчү орундарда окутуу деген сөз кирип кетпайбызбы? Рабочий место деп коет азыр. Или болбосо двойное обучение. Бул ошонун эле бир түрү болот. Мисалы үчүн Европада, айрыкча Германияда педагогдорду даярдоодо колледждерде мисалы үчүн 2 жыл окутат, 3-жылы толук бала мугалим болуп иштеп келет дагы немеде, анан келип экзамен тапшырат. Толук акча төлөп берет. Мондай методко да өтсөк болмок. Мисалы үчүн мен медицина ушундай эле, мисалы үчүн 2 жыл баягы практиканы жалаң эле практика кылбай, 2 жыл катар окуп туруп, 1 жыл толук барып иштеп келсе, анан ошонун келип экзамен тапшырса, бала окуйбу, окубайбы, тапшыралбы, ошол жактан дагы эме алып, ошол жагында ойлонсо жакшы болот да, мисалы үчүн.